Бүгүн Нооруз күнү, 2026-жыл. Айылга келип, балдарыма, кичинекей бөбөктөрүмө талкан кантип жасалаарын көрсөтөйүн деп атам. Мурда чоң энелерим, тайнелеримдин талкан кылганын, буудай кууруганын, жүгөрү кууруганын көрүп калдым эле. Мынакей, жүгөрүнү кууруп атабыз. Казанга аралаштырыш керек жакшылап, күйүп кетпеш үчүн. Мына, көрдүңүздөрбү, мына таяктын башына моундай кылып түшпөктүн ороп алабыз. Бул эмне деп аталат, комментарий жазып кеткиле. Мына, жүгөрүлөрдү аткылай баштады, тарсылдап майы чыгып, сонун болуп калды. Азыр мындан кандай кылып талкан кылабыз десеңер, видеону аягына чейин көргүлө, лайктан басып, комментарий жазып, катталгыла. Базардан талкан алсаңар, талкандын жыты жок, даамы жок. Кандай кылып талкан кылышат, билбейм. Бир чети силерге маалымат, өзүбүзгө талкан болсун деп видео тартып атам. Мынакей, жүгөрүнү кууруп, моундай кылып жайып алдык, бир аз муздасын деп. Азыр муну жаргылчакка тартабыз. Мына, туугандар, унутта калып бараткан жаргылчак, ата бабабыз колдонуп келген, чоң эне, тайэне, тайталарыбыз. Мына, жүгөрүнү кууруп алдык казанга. Азыр эми жаргылчакка тартабыз. Мынакей, жаргылчакка тартып атабыз жүгөрүнү. Жаргылчак көп жылдан бери пайдаланбай калган жаргылчак экен. Азыр мына тускасын жазып алып, тартып атабыз. Мынакей. Мондай кылган талкан чыгып атат, көрдүңүздөрбү? Бир аз ириктери бар экен эми, бирок биз тартып атабыз. Ирик болбош үчүн кандай кылыш керек, комментарий жаза кетиңиздер. Бул жаргылчак аябай эски жаргылчак экен, көрдүңүздөрбү? Унутта калып бараткан жаргылчак. Билбегендерге, талкан кантип жасалат десе, мына, жүгөрү талкан. Эми бул талкандан буюрса биз жарма кылабыз, майга көөлөп жейбиз. Казанга куурулуп, жаргылчакка тартылган талкан сары майга көөлөнүп, мынакей, бал менен көөлөндү. Ой, бул талкандын жыты бир укмуш, даамычы. Бул дүкөн эмес, бул силерге базарда сатылган талкан эмес. Колу казанга кууруп, кара казанга жаргылчакка тартып, карачы, сары майга көөлөнгөн талкан. Ой, даамы бир укмуш, даамы, жыты бир укмуш. Пай, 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 пай.